Президент Садыр Жапаровтун тапшырмасы менен Кыргызстан жиберген 120 тонна азык-түлүк Ооганстандагы жергиликтүү бийликтин кампасына жеткирилгенин өзгөчө кырдаал алдар министрлиги билдирет. Выступаем за продолжение оказания гуманитарной помощи афганскому народу. Эске салсак, президент Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 75-ci сессиясында сүйлөп жатып, Ооганстанга жардам берүүгө эл аралык коомчулукту чакырган эле. Буга чейин дагы бир нече жолу Ооганстанга азык-түлүк, кийим-кечээ, балдарга оюнчук жана дары-дармектер жеткирилген. Айтмакчы, быйыл этникалык кыргыздарга окуу жайлардан 75 квота бөлүндү. Ал эми Ош облусунун Чоң Алай районунун Бурган суу айылына көчүп келген памирли кыргыздарга 10 үй курулган. Чоң жана кичи памирдеги ооган кыргыздарынын жалпы саны 2000 жакын.